Туулуп өскөн айылы тууралуу даңазаланган бул ырсаптарды апалардан турган топ түрдүү иш-чараларды ырдап чыгышат. Тактап айтканда, кыргыз атайымдары фольклордук топтун гимни болуп калган. Кыргыз атайымдары фольклордук топтун 20 жылдык мааракеси чоң салтанат менен белгиленди. Иш-чарага өлкөнүн 7 дубанындагы шайыр апалардан куралган фольклордук топтор жана бийлик өкүлдөрү чакырылган. Энелердин коомдук орду заман талабына жараша бала тарбиялоодогу жоопкерчиликти азыркы жаш энелерге үйрөтүүгө кошкон салымдар үчүн ыраазычылыктар айтылып, атайын белектер тапшырылды. Иш-чара менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Мааракеге Ысык Көлдөн, Жалал Абад облустарындагы шайыр апалардан куралган фольклордук топтор келишкен. Апалардын айтымында элдин биримдигин, ынтымагын бекемдөөгө салым кошкондор чоң. Мындан сырткары ар жылы ынтымак кербени менен өлкөнү түрөө кыдырып, каада салт, үрп адаттарды жайылтууну да колго алышкан. Канча жылдан бери биз мына бияка келип кеткенбиз, Ноокат району бизге барып кеткен, мына Жалал Абад районунда, Кочкор Ата, Жалал Абад областынан Кочкор Ата, Ноокен районунун Кочкор Ата айымдары дагы бизге келип кетти. Бул аябай ынтымактын белгиси экен. Апалар бири-бири менен катнашып, бири-бири менен байланышып, иштер кандай иштер жасап жаткан ошолор боюнча бөлүштүрүп, бул ынтымактын үлгүсү деп айтам да мен. Ошондуктан ушул ынтымак дагы улана берсин. Жаштарды жакшы жака башташыбыз керек. Өз насатыбызды көчөдө митингке чыгып алып сайрабай, мындай жакшы иштерге баштап жакшы ийгиликтерге жаратууга аракет кылышыбыз керек. Мына мисал үчүн кайсы жерге барсаң ак элечек айымдар элечектерин кийип жаркырап кыргыздын кыргыз экенин билинип көрүнүп отурушат. Фольклордук топто 20-дан ашуун апалар болсо, баарынын түрдүү өнөрлөрү бар. Кол өнөрчүлөр, ууз чеберлер, аталган топто мугалимдер да бар. Топ алгач кол өнөрчүлүк менен иш башташкан. Анда кийизден шырдак тигип, килем согуп, кыздарга сеп даярдап келишкен. Кийинчерээк түрдүү иш-чараларга катышып, мекенди сүйүү тууралуу ырлар менен чыга башташкан. Ынтымак жарчылары дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына катышып, кыргыздын улуттук баалуулуктарын көргөзмөгө алып чыгышкан. Жыйынтыгында 3 жолу катарынан жеңүү чаталышты. Биз түзүлүп өкмөткө келсек, жеңе ушул комнатты сиздерге бердик деген. Анан биз аялдардын күчү менен ар бир аял 1000 сомдон акча топтоп ремонт кылганбыз. 2001-жылкы элестетип кое бергиле өтө татаал кыйын жылдары. Ошонон биян онун кийин баш шырдак кылдык, кийиз кылдык. Аристен өкмөтүбүз 2 жолу аристен 40 000дан 80 000 акча алдым. Кыргыз үй кылдык. Аялдардын эмге мына турган кыргыз үй дагы аялдардыкы. Ошо чеберчилигибиз боюнча кыргыз үй кылганбыз. Бири бирибизди тиктеп, бири бирибизди болду болду деп бүтүрүп турабыз иште. Кайсы жак болот, эмне болот? Топтогу апалардын жаш курагаргандай, мында 55 жаштан 85 жашка чейинки энелерден турат. Сахнага элди ырларды ырдап чыгышат. Мамлекеттик деңгээлде өткөн иш-чараларда кыргыздын унутта калып кеткен каада салттарын, үрп адаттарын сахналаштырып көрсөтүп келишет. Максаты кыргыз элинин баалуулуктарын муундан муунга өткөрүп берүү. Айтсак, кыргыз атайымдары фольклордук топ акыркы 1 жыл деле ар кандай сынактарга катышып, алдыңкы орундарды ээлеп келишет. Жакында эле эмендүүлүктүн 30 жылдыгына карата Рыспай Абдыкадыров 80 жылдык мааракесине карата уюштурулган республикалык иш-чарада 3-чү орунду алышкан. Айжаңыл Турду Маматова, Нурбол Талантбек уулу, ЛТР, Ноокат району.